kala değişigin olduyla kız veribaydı. Үйлөнгөн жылдары 80-ci жылы үйлөнүп калдык, ошондо колун салдырып садырчу да. Анан эми азыр бүт эле колун салбай эле саап калдык. Бээлерде эле туруп калды, колун салбай эле саап эле. Ийип берип эле саап калдыкчу. Өзүңүз качандан бери бээси айсыз? Мен ушу жолдошум экөөбүз үйлөнгөнү 30-40 жылдай болуп калды. Ошо кезде жаңы келгенде келин болуп саагам, андан кийинки келиндерге мен үйрөткөм. Менден кийин 3 келинибиз бар. Анан өзүмдүн келиндерим баары алар саап жүрүшөт. Анан быйыл ошо келиндин 20 жылдыгы болуп айылга кетип аткандан саап көрөйүн десем отура алат экен, бирок туруш эле кичине эме болуп калды. Корлошуппу? Шанда болуш керек экен да демек э? Бээнин бутун таянбай туруш керек. Ошо таянып туруп калып атат. 55 кетип калды. 55 жаштасыз? Бул бээс алганда дагы мисалы жана эме болот го, жыт келет го, ошо да пайдалуу экен да э, ошо жөнүндө айтсаңыз. Тамак ооруларга, астма ооруларга ошо пайдалуу экен. Бээс алган э? Бээс алган жытынан, жыт элеби. Аябай. Мага ошо айырмачылык болуп билинип калды ошо. Чөлөнүп туруп калып атам да. Мындан былтыр мурдагы жылдары ооруп больницага жатып калдым. Ошол больницада тайкебиз бар, Айпешин Алиев. Ой балам, эмне жүрөсүң дейт, ушинтип тайка ооруп калып больницага жаттым десем, ой жаткыч эми ошо 10 күн сүт ичсеңер ошо дары эмеспи балам деген. Ошо сүт ичип. Чынында эле сүт ичкен пайдалуу э? Сүт ичип ошондон жакшы болуп калдым. Ошо айырмасы бар экен билмекке. Талкар жөнтүр. Мындай жылуу илеп келип турат да сагында. Ошо пайдалуу экен, мен өзүмө дагы сезилип калды да. Жылуу илебинен. Анан муну сабага барып кичине муздатып туруп куйгандан кийин биткенден кийин ачып чыгат да аябай. Сары саамал деп коет экен, ошону ичсе дагы аябай пайдалуу экен. Ошо өзүбүздөн байкап калдым да. Эс алуум аябай жакшы болуп атат. Өзүм кичине оорукчан адаммын. Доктурда деле көп эле жолу дарыландым. Анан аяктын деле пайдасы бар дарыланганда. Баягы ооруган учурда жакшы эле пайдасы тиет. Анан көпчүлүк учурда ушундай жайлоого келип бээнин сүтүн ичип, бээнин кымызын, саамалын ичкенде ден соолугу аябай жакшы болуп сонун болуп калам да. Бул жерге негизи мен көп жылдан бери келем. Көп жылдан бери келип анан ошо сүт ичип, кымыз ичип, саамал ичип дарыланып жүрөм. Азыр болсо ден соолугум кудайга шүгүр жакшы эле болуп калды. Бир жумадан бери бияктасыз? Бир жумадан ашты. 6-июнда келген, ошондон бери ушундамын. Анан эми бул мал баккандар көчөбүз деп атышат, эртең бир сүгүндөн кетебиз. Бишкек шаарынан келдиңиз э? Жок, мен Нарындан эле келдим. Нарындан келдиңиз э? Нарындан келдим, Нарында жашайм, Нарында турам. А бул неберелерим болсо көпчүлүгү Бишкектен келишти. Булар дагы ошо мен келген учурда келип 10-15 күн эме ичип, сүт ичип, ден соолугун чыңдап, мооурекинде жайлоонун деген абасы эле канча дары болот, ойноп күлүп анан кетишет.